Арбаңыздар урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары, сиздер менен биргеликте куттуу Рамазан жана биз бүгүн Азербайжан элинин ашканасына баш бактык жана эң мыкты делген тамактардын жазалышын сиздерге менен бөлүшүүгө аракет кылып жатабыз. Жана бүгүн биздин студиябызда Бакыт бүгүн бизге эмнени жасап бересиң? Саламатсыздарбы, бүгүн сиздер менен Бакыт. Бүгүн Азербайжандын эң белгилүү, эң мындайча айтканда тамак ашына улуттук ашканасынын ханы десек болот. Бул шах плову, которулушу дагы ошо хан плову деп аталат. Хан палосун хан палосу. Bunun тарыхы болсо бул алгач Персия өлкөлөрүндө пайда болгон, бирок кийин Азербайжан мамлекетинде аябай кеңири тарап, жана ошондой эле популярдуулукка ээ болгон. Жана күнүмдүк жашоосунда Азербайжан эли буну үйлөнүү тойлордо, үлпөттөрдө өтө сыйлуу коноктор келгенде сунушат. Мурун болсо буларды жалаң шахтарга, хандарга сунушту. Керектелүүчү азыктар? Бүгүн бизге алгач жука лаваш десек болот. Бул жука лаваш, аябай жукасы, эң жукасы керек. Юфка деп коюшат. Бүгүнкү күндө маркеттерден тапсаңыздар болот. Бизге эт керек болот. Өтө майлуу эмес, пияз, жаңгактардын жана куратылган мөмө-жемиштердин түрлөрү керек болот. Бизге татымалдардан болсо кара мурч, куркума, туз, зиренин майталанганы жана эритилген сары май. Ошондой эле идиш аяктан бизге болсо казан керек болот. Жана биз күрүч, басмати күрүч керек болот. Биз күрүчүбүздү уже бышырып алдык. Күрүчтү негизинен чала бышырып алыш керек, алгач чала бышырып жана музатып алыш керек. Басмати дегенин бул жана узун күрүч, индийский күрүч деп коет. Индиядан келген узун башкача күрүч. Бул ошол Азербайжанга, Индиядагы жибек жол аркылуу келген, жана кеңири таралган да. Бүгүнкү күндө шах плов үчүн булар басмати күрүчүн колдонушат. Ушул күрүчтү колдонуш керек экен, Күрүчтү бышырып жатканда куркума жана кандай эле аталышы? Специясы. Иранда белгилүү специя эле, атын эседиңизби жана? Шафран. Шафран колдонулат. Шафранды кандай колдоносуздар? Алгач шафран өтө баалуу болгондуктан кымбат. Ошондуктан 1-2 ошол жана талын алып туруп, сууга чылап коесуздар, жылуу сууга. Ошол суусун анан кийин күрүчкө коюп, ошол сууда бышырасыздар. Муну кадимкидей эле биз күнүбүздө көнгөндө эле күрүчтү сууга бышырып алабыз. Чала бышырып даярдап алабыз. Сиз күнүмдүк жашоодо куйган суудан бир аз азыраак куюп туруп, чала бышкандай болуп коет. Калганы уже казанда бышат. Ошондо бул ошол күрүчтү бышырып жатканда болгону гана шафрандын кичине 1-2 кошуп койсок, куркума кошуп коесуздар. Мондай сыяктуу өңүн өзгөртүп калат экен, мондай сыяктуу болуп, биздин операторлорубуз дагы анан жасап жатканда дагы жакшы көргөзүшөт болуш керек. Анда эмес, азыр биз этибизди алгач биз негизи этти куруп жатканда алгач этти куруп анан кийин пиязды кошобуз го. Бүгүн болсо тескерисинче кылабыз. Себеп дегенде шах плов үчүн эт деген көп курулбашы керек да. Эттин ширеси ичинде калыш керек. Анткени эттин ширеси ошо казанга салганда чыгып, күрүчкө сиңип, күрүчтүн даамы чыгат да. Ошон үчүн биз алгач пиязды куруп алабыз. Себеп дегенде биз биринчи этти куруп пияз салсак, биздин этибиз бышып кетет, ичинде ширес калбай калат да. Мунун өзгөчөлүгү этинин күрүч менен чогуу бышышы экен да. Ошол эттин ичиндеги шире чыгып, казан ичинен ширеси, өзүнүн ширеси күрүчкө сиңип, жыты да сиңип, өтө даамдуу жана ширелүү болот. Түшүндүк. Алгач пиязды куруп алат экенбиз анда. Бир аз сары майдан кошобуз. Жана пиязды куруп алабыз. Пиязды жакшылап куруп алабыз. Алтын түскө чейин. Пиязды куруп жатканга чейин биз этибизди турай беребиз. Мен аралаштырып турайын, сен этти. Убакытты жоготпостон. Этти кандай кылып турабыз? Кайсы эттер колдонулат? Негизинен уй эти, кой эти, багалаң эти, тоок эти да колдонсо болот. Негизинен кой эти даамдуураак болот. Азербайжандыктар өзү кой этин жакшы көрүшөт. Ошондуктан биз бүгүн уй этин колдонобуз. Шах плов, аты укмуш экен, Өзү өтө кызыктуусу, анын ичине могу таттуу кургатылган жемиштердин, жаңгактын кошулушу дагы өзгөчө кызык болуп жатат мага. Албетте бизге чочун келет да. Негизинен биз жаңгактарды жана кургатылган жемиштерди кошпойбуз тамакка. Булар да кеңири колдонулат. Демек, шах пловун жазаарда биринчи алгач пиязды алтын түстө кууруп алат экенбиз, Этибизди өтө майда эмес, орточо чарчы формасында туруп алабыз. Пияз жакшылап курулгандан кийин биздин сковородко жакшылап какыш керек. Анткени биз этти деген
өтө бат-баттан қуырып тұрып, анан алып кетет. Себеп дегенде мұның içindегі сусы içinde қалыш керек та, еттің ширесі. Сүттүн эле канын эле кетирип эле куруп алат экенбиз да. Biraz kanın getiriyor öyle, tüs berip duruyor öyle kurup alabız. Түшүнүктүү. Майга куруйбуз, э? Biraz ıslak öyle kurul elek, biraz sarı altımızı algandan keyin kuruyuz. Ne күтө турат экенбиз. Sүйүктүү көрөрмандар, биздин пиязыбыз курулду. Эми этибизди салып, пат-паттан куруй калабыз. Siz biraz araştırıp tursanız, men atmalar sala kalayım. Algaç tuz. Май аз эмеспи? May biraz sağ eken. Daha koşayım. Oldu. Tatmallardan zirenin maydalanğanı qaytılıp keteyim. Куруп атканда кошулат. Kurulup atkanda. Kurup жатканда татмал кошкон майнелүү себеп дегенде бул татмалдын өзгөчө даамын күчөтөт. Жана өзгөчө жыттын чыгышына жардам берет да. Жана кара мурч алсы. Кара мурчу кошобуз. Эми биздин кезек жаңырыктарыбызга жана кургатылган мөмөчөсүгө келди. Ооба. Ошондо көргөзүп койсоң, дагы бир жолу айтып койсоң, ошондо биз фундук. Биз бүгүн фундук, клюква, өрүк, кешью жана мейизди колдонобуз. Негизинен каштанды колдонушат. Бизде бүгүн каштан жок, бирок биз негизи үйүңүздө кайсыл жаңактар жана жемиштер болсо колдонсоңуздар болот. Өзүңүздүн табитиңизге жараша албетте. Азыр болсо буларда кууруп алабыз, э? Ооба. Кызык. Асастан окшош да, өлчөмдөр кандай? Өзүңүз негизинен өлчөмдөрү бар. Эт менен аралашмасы бирге бир болсо болот да. Жемиштер менен жаңактардын. Карап көрсөңүздөр, түзү дагы уже алтын түскө окшошуп, мындай өтө баалуу көрүнүп баштады. Табитташып. Шахтар десек эле алтынга окшоштура эле. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздер менен биргеликте Азербайжан ашканасынан бүгүн шахт пловдун палоосун басып жатабыз. Ал үчүн пиязды биринчи куруп алдык, андан соң этти, андан соң могу сиз өзүңүздөр көргөндөй жаңгактын жана кургатылган өрүктү кошуп, монтип кууруп алат экенбиз. Кошумалдар, татмалдарды кошуп. Андан кийинки Пат-паттан куруп алгандан кийин биз бул алып коебуз. Эчтен биз азыр казаныбызды дайындап баштайбыз. Казаныбызды кантип дайындайбыз? кантип дайындайбыз? Казаныбызды алабыз, алгач ичин жакшылап сары май менен сүкөйбүз. Майлап алабыз. Майлап алабыз. Казандын ичин. Себеп дегенде биздин чука лавашыбыз жабышып калбаш керек жана ал кытыраак болуп чыгышы керек. Сырткысы слой болуп. Жакшы майлап алдык, андан кийин чука лавашыбызды алабыз. Муну кааласаңыздар ушу бүтүн бойдон эле салсаңыздар болот. Бирок биз муну узун кылып кесип алабыз дагы. Бул жакты гүл сыяктуу кылып ачып жабабыз да. Эмне сыяктуу? Гүл сыяктуу кылып. Гүл сыяктуу. О. Роза плофу десек болот экен да. Албетте. Эсе баштадык. Мындайдан узун кылып алып туруп, мындайдан төшөп алабыз. Казандын ичинде бияк четтеринин да майлайбыз. Ар бир катмарды жакшылап майлаш керек. Майды аябаңыздар. Четине ушундай кылып, бир да жылчык кылып турбай уруп чыгат экенбиз да. Жакшылап катмар кылып. Себеп дегенде гүрүчтү салып жатканда биз мындан кийин гүрүч салабыз ичине. Бул айрылып кетпеши керек. Ошол себептен жука, бирок биз бирине жакын төшөйт экенбиз да. Жана ушинтип аябай жакшы сары май менен байналабыз. Сары майдын ордуна башка да май колдонсолу? Негизинен сары май эле жакшы, бирок каймакты кошсоңуз себеп дегенде каймак майдын мындай түтө температурасы өтө төмөн да, духовкага салганда ал түтөп күйүп кетиши мүмкүн да.
Сары май бул өзүнүн суусу аз да мында. Мында майдын эмеси көбүрөөк. Өлчөмү. Бул күйүп түтөбөйт да. Ошол себептен Сары май колдонобуз. эң даамдуу болсун десеңиз, анда сары майды Эгерде үйүңүздө бир гана каймактуу май, сливочный май бар болсо, аны алып туруп, сковородкада бир аз ысытып турсаңар, жарым саатта анын каймагы бөлүнүп, суусу бөлүнүп чыгат дагы. Топленый май болуп калат, ошондо колдонсоңуздар болот. Бул керекпи же бүттү? Дагы бир эки катман кылып коюп, жакшылап турсун. Бул эки жерине. Аябай жакшы төшөп алып, мунун ичине ороп бышырат окшойбуз, Күрүч сыяктуу алып ичине биринчи күрүчтү салабыз, биринчи катмары. Күрүчүбүздү алып келели. Биринчи сууга бышырып алган күрүчүбүздү салабыз. Муну өзүңүз айткандай шафран суусун кошуп туруп бышырганда ушундай сары болот экен. Жана күрүч, индийский күрүч деп билебиз биз. Басмати күрүчү да. Басмати күрүч. Күрүчтү бышырып жатканда сөзсүз туз салыңыздар. Себеп дегенде туз бул даамын ачуучу, даам берүүчү болуп саналат. Болсо сусак болуп калат биздин күрүчүбүз. Азыр биз 1 килограммга 1 килограмм сатабыз, Түшүнүктүү. Биринчи катмар кетти. Бир аз салып коелу. Андан кийин ортосуна, так ортосуна биз бул эт менен жеченештер аралашмасын салабыз. Эт жана жаңгактардын, мейиздердин кандай плов болот экен, мага аябай кызык боло баштады. Негизи өрүк менен Бул байкасаңыздар көрүнүшү аябай табиттүү ачуучу. Кызык эле болуп көрүнүп атат, азыр айта албайм сага. Мен палоо десе эле көнүп калыптырмын, баягы сабиз. Сабиз жана күрүч эттенчи. Бул шах-плов да, мына айырмасы ошол экен деген дагы өзүм айтып атам. Шахтардын жеген тамагы ашы кандай болду экен бүгүн деп. Сиздер менен чогуу татып көрөбүз буюрса. Эми үстүн күрүч менен жабабыз. Ортосунда бул калат. Бунун ширеси чыгып, күрүчкө сиңет. Бул жемиштердин, эттин ширеси аралашып чыгып, жыты дагы буркурап, аябай. Негизинен бунун ошол белгилүүсү, ошол көрүнүшү өтө бай, жыты буркурайт, жана даамы унутулук деп айтылат. Даамы эмне деп? Унутулук. Эстен кеткиз. Жегенде арманда, жебегенде да арманда деп коюшат го бизде. Биз бүгүн сиз экөөбүз биргеликте татып көрөбүз, кандай биздин шах-пловубуз кандай болот экен. Муну коюп бүткөндөн кийин сары майды дагы сыйпайбыз. Бир аз тамчылап туруп сары май үстүнөн. Андан кийин жаап, дагы биз ар бир катмарды майлап чыгабыз. Дагы бир жолудан майлап чыгабыз. Кеңестери аябай майлуу, жанына жеңил болгон айран, салаттардан койсоңуздар, ашканаңызга дагы жеңил болот. Өзгөчө салат барбы? Ушу менен жесе жакшы болот деген. Жок, менин билишимче жок. Бирок табитиңизге жараша, табитиңизге жараша. Аябай жакшы сыртын майлап алдык. Сыртынан дагы бир май куюп коебуз. Чекелерине дагы. Андан кийин биз алгач эмес, жакшылап майлагандан кийин муну эгер сиздин кышкаңыз жакшы болсо, темирден болсо, духовкага кошпой салсаңыз болот. Биздики бүгүн кышкабыздын ордуна кальган колдонобуз. Капкагыны жакшы болсо капкагы менен салып, немеге мешкичине салат болот. Анектен болбосо да. Мешибизди алгач биз дайындап койдук. 180 градуста күйгүзүп ысытып койсоңуздар жакшы болот. Убакытты кетирбестен. Жакшылап беке фольга менен жаап туруп. «180 градустагы мешке канча минутта салабыз? 180 градустагы мешке 1 саатка салабыз. 1 саатка салабыз. Анда мен азыр таймерди коюп коеюн. 1 сааттан кийин биздин шах палообуз даяр болот экен. Урматтуу көрөрмандар, сиздер өзүңүздөр көргөндөй, аны биз азыр казандын ичине укмуш кылып салдык баардыгын. 1 сааттан кийин даамы кандай болот экен, баардыгыбыз чогуу көрөбүз. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздер менен биргеликте бүгүн Азербайжан ашканасындагы шах палоону бастык. Азыр болсо бизге убакыт баардыгында бир сыйрадан айтып берип туруп, анан чыгарат окшойсо 1 саат болду себеби. Шах палоонун жогоруда көрсөткөндөй эле алгач күрүчтү, астына жок алгач чукалабашты, күрүчтү, анан кийин эт жана жемиштердин аралашмасын, анан кийин үстүнөн күрүчтү салып туруп, мындайча айтканда пирог деген сыяктуу десек болот. Пирог сыяктуу кылып туруп, казанга салып туруп, жакшылап жаап туруп, 1 саат меште бышырабыз. Бул өзүнүн ошол сырткы катмары мындай хрустящий болуп, алтын өңдүү түсү болуш керек. Азыр сиздер менен бирге ачып көрөбүз. Биздин шах-пловубуз кандай болуптур? 1 сааттан бери даярдалып аткан шах-пловубуз кандай болду экен, анда эмесе азыр сиздер менен чогуу ачып көрөлү.
Өзіңіздер көріп тұрғандай түсі мындай. Ушундай өңдө болуш керек. Эми биз ачып даамын татып көрөлү. Аны кантип чыгарабыз? Мындай чыгарыш Оны өзүнчө чыгарганда машакат болот. одарып туруп, сындырбастан. Фокус кылып турбайсың да? Биздин фокусубуз 1, 2, 3. Опа. Сынды. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле өңү түсү дагы алтын түстүү жана тажы сыяктуу да, шактардыкындай. Не сыяктуу? Тажы. Башына кийген Корона. тажы сыяктуу. Аны эсе ачып көрөлү. Ушундай кылып тегерек кылып кесип алыш керек турбайбы? Мындагы туура дасторконго берүүнү үйрөнүп алалы. Капкак сыяктуу муну алат экенбиз. Чытын көрүңүз да. Көрдүм жытын. Анки туугандар, шах пловубуз бышты. Бул ушинтип чыгарылып берилеби, э? Жаңактардын жыты буркурайт. Мен азыр зиреникин сездим. Андан кийин так ушундай кылып, муну да мисалы үчүн өткөндө биз башка палоо басып жатканда күрүчтөр чачырап турса укмуш болот дечү да. Бунун эң мыкты сонун болуп туура даярданганын кантип билебиз? Мыктысы бул ошол күрүчтүн даамынан билинет. Ар бир эле негизи күрүчтөн палоонун даамын күрүчтөн да. Күрүч канчалык даамдуу болсо, демек палоо жакшы болду деп билсек болот. Жабышып калса мындайга башыбызды туртпайбыз. Сарсанаа болбойбуз. Эми негизинен ашчылар, билген ашчылар, палоон жакшы баскандар, өздөрү сырлары бар. Ар кимдин сыры ар кандай. Ар ким методикасы ар кандай. Бирок жабышпаш керек. Негизинен чачап туруш керек да. Кene жабышып калса, бул биздикинде эмне деп койчу элем? Шабыле. Шабыле болуп калат деп коет да. Анардын тамчылары менен кооздоп коебуз. Чынын айтсам, сени менен Бакыт бүгүн так ушундай башкача өзгөчө палоону биринчи жолу жеп көргөндүм. Өтө кызыктуу болгон тат. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биз сиздер менен биргеликте Азербайжан ашканасындагы так ушундай шах палоосун бастык. Өзүңүздөр көргөндөй күрүчтү биринчи бышырып алып, андан кийин так ушундай камырдын ичине бышырат экен, лаваштын ичинде. Азыр болсо биз сиздер менен чогуу даамын татып көрөбүз жана кандай экендигин Бакытка баа берели бүгүн. Чынын айтсам, чын эле даам башкача болот экен. Бирок сонун экен, урматтуу көрөрмандар, сиздер да өзүңүздөр экран аркылуу көрүп жатасыңыздар болушу керек. Өлө сонун, өлө даамдуу. Жана сиздер көрүп жаткан бул ыйык Куттуу Рамазан программасы болду. Бүгүн Азербайжан ашканасынан так ушул шах палоону бизге Бакыт басып берди. Чоң рахмат, Бакыт. Баарыңыздарга рахмат. Рамадан айыңыздар кут болсун. Ал эми кайрадан эфир толкунунан көрүшүп угушкучакты, урматтуу көрөрмандар. Аман туруңуздар.